Көп больницада жаттым. Кыздарым менен квартиралап көп жүрдүм. Башыбызда үй болгон жок. Унаамды дагы айдап кетишти, угон жасап, таксилеп жүрдүк. Таксилеп жүргөн өтө жаман экен. Ар кандай таксисттер болот экен. Айта берсек, эми менин жумушум да жок болду, салонум да жок болду, эчтекем болгон жок. Ыйлайын десең, кайкар ыйларыңды билбейсиң. Эртең эмне кылам дейм. Ошону менен мен жаржардап баштадым. Жаржардап баштаганда ажырашкандарды жаржардатпаш керек дейт. Мага акча керек. Үй бүлөнүн багыш керек. Ошентип Гүлзат Байзакова эжекеден минусовкасын алып, күнүнө 3-4 жаржарга тынып такси менен барат элек. Жанымда ошондо бир Кудай сонун кыз жиберди. Мага жардамчы болду. Оштон Чопа деген кыз келип, ошол жанымда көп болду. Мага да кол көтөрүүлөр болгон. Жанымда алгызымдай эркекке окшош болгондуктан көп жактан мен жообун кайтара албасам да ошол кыз жообун кайтарып көп жактан коргоп жатты. Мындай учурлардан мен да өткөм, башым да жарылган. Ага чейин салон иштетип жүргөндө подъезден мунтуп да кетишкен, венамды текшерип өлдү дегенне чейин кулактарым уккан күндөр болгон. Көп эле нападение болгон мага өзү негизи. Мындайча айтканда азыр 3-4 же 5 өмүрүмдү жашап атамбы билбейм да.